Assalamu alaikum, саламатсыздарбы? Эфирде Сузак онлайн, мен Камил Ризашев. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, азыр айылдык жана шаардык шайлоолорго старт берилди. Ошондуктан бүгүн сиздер менен Сузак айылдык кеңешине талапкер болгон Жамшит Урманов жана Жавлан Урманов менен майк алып барабыз. Кош келиңиздер. Сөз кезегин Жамшит Урмановго берсек, өзүңүз жөнүндө тааныштырып өтсөңүз. Саламатсыздарбы, кадырман элим, урматтуу айылдаштар, урматтуу шайлоочулар, көрөрмандар, жалпы эле мекендештер. Алгач ушул жерге чакырып, конокко, майкке чакырганыңар үчүн Камилжан сизге дагы чоң рахмат. Мен көп катары эле ушул жерге биздин Сузактар катары өзүмдүн талапкерлигимди көрсөтүп, Сузак айыл кеңешинин депутаттыгына мен шайланайын деп аттанганмын. Алгач өзүм жөнүндө кичине маалымат берип кетсем, таныгандар деле, танымагандар деле көп. 1982 жыл ушул эле айылда төрөлгөнмүн. Башталгыч билимимди Лев Николаевич Толстой атындагы орто мектепти жана Сатыбалды Ажы атындагы менчик мектепти алып, андан кийин жогору билимимди Жалал Абад эл аралык университетинин кыргыз-түрк факультетинин эл аралык мамилелер жана дипломатия факультетинде алганмын. Бүгүнкү күндө ушул эле окуу жайынын, жогору окуу жайынын педагогика факультетинин 1-курс студенти болом. Ушул күнгө чейин өтө көп бир кызматтарды иштегем. Өзүм негизги иштерим бул жеке ишкердик, соода саттык, өндүрүш жана мамлекеттик кызматта дагы кичине иштегенге жетишип калганмын. Бүгүнкү күндө коомдук иштер менен алекмин, блогерлик менен элдин кызматындамын. Депутат болбосом дагы көп жылдан бери эле көптөгөн депутат досторум менен, коомдук ишмерлер менен чогуу жалпы эле ушул айылыбыздын кызыкчылыгы үчүн иштеп, элге кичине болсо дагы пайда келтирейин деп иштеп жүрөм. Жана жеке ишкерлигимди дагы улантып, өндүрүш секторунда өзүмдүн кичинекей бизнесимди дагы бүгүн ушунда дагы эмгектенип турам. Жамшитке чоң рахмат сизге. Эми сөз кезегин урматтуу Жавлан Сатыбалдиевичке берсек, өзүңүз жөнүндө кичине маалымат айтып өтсөңүз. Рахмат сизге, Камилжан. Алгач сизге чоң рахмат ушул жерге сыйлап чакырганыңыз үчүн. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар, саламатсыздарбы, кадырлуу шайлоочулар. Мен өзүмдү алгач тааныштырып кетсем, мен Урманов Жавлан Сатыбалдиевич 1984 жыл 20 ноябрда төрөлгөм. Алгач ушу Сузакта бала бакчаларда окуп, анан кийин бала бакчада бүткөндөн кийин номер 1 ошол мезгил Лев Николаевич Толстой деп коет эле, азыр Мадмарата деп аталыштагы Сузактын так центрде жайгашкан мектепти 1991 жыл 1-класска кирип, 2001 жыл 11 классты бүткөм. Мен жаштык кезим көбүнчө айылдарда мал багып, анан кийин 5-6 класска чыккандан кийин мектепте өзү негизи жакшы окугам да, ошол жаштыктан баштап соода саттыкка кызыккам. 5-6 класстан баштап бизде ошол Сузакта больницанын алды деп коет, ошол жерлерде кичине дүкөнүбүз болчу. Ошол жерде ар күнү мектептен кайтып дүкөн ачып, соода кылып үйгө кетет элем. Ошол 5-6 класстан баштап соодага өзүм кызыгыш болуп, бүгүнкү күнгө чейин соода саттык менен алектенип келем. Үй бүлөм бар, 4 уул, 1 кыз, кызым менен 5 балам бар. Рахмат силерге, мына силер жөнүндө маалымат алып алдык. Эл дагы силер жөнүндө билип алды. Эми суроолорго өтсөк, азыр мына көрүп атабыз, Сузакта өтө көп адам депутаттыкка өзүнүн талапкерлигин койгон. Ошо силерде кандай максат, кандай ниеттер бар? Мисалы үчүн силер өзүңүздөрдү мына соода менен алектенем деп атасыздар. Ниетиңиздер ошол өзүңүздүн пайдаңыз үчүн, соода үчүн кетип атасызбы же болбосо башка ниеттер бар, ошол жөнүндө сүйлөп берсеңиздер. Суроо жакшы суроо болду. Эң негизги максатым эл менен бийликтин ортосунда көпүрө вазифасын аткаруу. Бийликтин эң кичинекей башталгыч булактарынан бири бул ошол айыл өкмөтү,
айыл өкмөтүнөн кийин дагы чоңоюп кете берет. Ошол айыл өкмөтүнүн депутаты бүгүнкү ушу айылдагы элдин өкүлү катары ушул жерде элдин көйгөйлөрүнү алып чыгып, бюджетти туура, ошо айыл өкмөтүнүн бюджетин туура бөлүштүрүү менен алек болот жана айыл өкмөткө керектүү ошол башкарууда керектүү сунуштарын же болбосо кеңештерин берип, башкарууга, элге пайдасы тийгенге жардам берип турат. Ушул эле катары биздин айылда көптөгөн маселелер, социалдык маселелер, мектеп, бала бакча, жолдорубуз, суу, мечит, руханий тарбия балдарга, спорт, бардык маселелер толтура. Ушул маселелерди мен дагы ушул күнгө чейин кайсыл депутаттар алып барган болсо, мен дагы ошондон бүгүнкү күндүн талабына жараша аткарганга, элге көбүрөөк пайдасы тийгенге аракет кылуу. Рахмат, маанилүү суроо болду. Эми мындай өзүм ойлонуп карайм да, иншалла Кудай насип кылып, эл колдоп депутат болуп шайланып калсам, максадым кандай болгонун дагы эл өзү баалайт. Но азыр мен оюм кандай десе, оюм бул өзүм жеке иштерим же бизнесими күчөтүү эмес. Неге десе, жеке иштерим, бизнести кылуу үчүн мындай коомдук иштерден алыс болушуң керек да. Бул депутаттык, бул бардык билет, коомдук иш основной. Эми коомдук ишке киргенден кийин жеке иштер экинчи даражалуу болуп калат. Анын ичинде сенин бизнестериң дагы экинчи даражалуу болуп калат. Ошолорду ойлоп, андан кийин мен талапкерликке койдум. Эми депутаттык дегени кандай? Ар кимде ар кандай түшүнүк болот да. Мен өзүм жеке түшүнүгүм, депутат бул бийлик менен элди ортосунда көпүрө. Ошол элди ар кандай көйгөйлөрү бар, ушул көйгөйлөрдү бийлик бутактарына мындай реалдуу алып чыгыш. Туура жеткире билиштик ошол элди көйгөйлөрүн. Уш көйгөйлөрдө кандай десе, мен да максадым коомдук иштерде мындай элге таанымал, аз канчадыр деңгээлде азыраак катышкам. Кимге деле салыштырмалуу. Ошол коомдук иштерге дагы өзүм мындай дагы көбүрөөк эл менен болуп, ошо коомдук иштерде көбүрөөк жүрүп, өзүмдү биринчи тажрыйба алуу. Андан кийин ушул күнгө чейин мен жашоодо кандай, кайсы сферада, бизнесте болобу, же үй бүлөлүк болобу, мындай же болбосо спортто, бардык кандай мен жашоодо кандай мен опыт, тажрыйба алган болсом, ошол башкалар менен дагы ошо тажрыйбаларды бөлүшүү. Биринчи өзүм үйрөнөм, андан кийин өзүмдө болгон тажрыйбаларды башкалар менен бөлүшөм. Мисалы ошо бизнесте бүгүнкү деңгээлге кандай жетип келдим, эмнеден башталган, кандай болгон, мисалы мына жаштарга үлгү катары берсе болот да, мен өзүм оюмча. Нелерде мен кечтим ушул күнгө чейин, нелерге мындай жакшы караш керек. Же болбосо спортта дагы канчадыр жаштыктан спорт менен алектенгенбиз. Спортто машыктыруучу дагы, инструктор дагы болуп мындай алектенгенбиз. Ошолорду дагы мындай жаштар менен, жаңы өсүп бараткан жаш муундар менен мындай улассак болот. Кыска кылып айтканда, спорт менен алектенүү, бизнес чөйрөсүндө бизнести колдоо, жас спортсмендерди колдоо, андан кийин ушул шайлоочулар элди көйгөйлөрүн чечүүгө жардам берүү. Ушул азыр ушул орунда сизге, Жамшит эке, суроом бар. Ушул күнгө чейин депутат болбой, коомдук иштер менен алектенип келатам деп атасыз. Ушул кандай элге пайдаңыз тийди? Кандай көйгөйлөрдү чече алдыңыз? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз, кандай иштерди аткардыңыз? Камилжан, мына мен экөөбүз көптөн бери эле таанышмыз, чынында сиз мени тааныйсыз. Эми көрөрмандар үчүн айта турган болсом, чынында элдик активист катары иштеп, эмгектенип,
аракет кылып жүрдүм. Сиз мени көп күзөттүңүз. Ушул эле катары эмнелерди амалга ашырды? Көптөгөн долбоорлордо мисал как блогер катары иштердин алдына жылыш үчүн көптөгөн иштерде мен жардам бергенге аракет кылдым. Көптөгөн депутаттар менен коомдук ишмерлер менен таанышчылыгым, байланышым жакшы, бардыгы менен ушул иштеп жүргөн, бийликтин башында турган баардык башчылар менен дагы мамилем жакшы болгондуктан колдон келишинче ушул өзүмдүн потенциалымды иштетип, ошо активисттик кылып, депутат болбой эле, Кудай кааласа, иштегенге аракет кылган. Мисал үчүн айта турган болсом, мен жашаган көчөдө, ата журтум деп коем, 77 Октябрь көчөсү, жана Салиева көчөлөргө, Уркуя Салиева көчөлөргө столбаларын алмаштырганбыз. Ушул эле учурда ушул столбаларды алмаштырганда айыл башчыга чоң рахмат айткым келет. Ушул биргеликти чечкенбиз, ушун 24 столбаны алып барып, жаңысына алмаштырганбыз. Андан кийин депутат досторум менен мен арыз жазгам. Ушул көчөбүзгө цемент, 5 тонна цементти биз Кудай кааласа ушул көчөгө тротуар куйганга алып бергенбиз. Андан сырткары бир эле көчөгө 30дан ашуу прожекторлор, түнкү прожекторлор берилди. Андан сырткары 400 метр лоток берилди. Бардыгын биз ошол көчөгө толугу менен орнотуп, бардык ошол көчөнүн көйгөйлөрүн чечкенге бүгүнкү күндө депутат болбосом деле ушулар активист катары аракеттенип, эл менен, ушул жергиликтүү эл менен, бийлик менен келишип, андан сырткары ушуларды алганда мен айрыча ушул депутат досторума, ушул арыз жазгандан кийин депутат досторумга көмөк көрсөтүштү. Ушул жерден туруп ыраазычылык билдирип кетким келет. Жалпы эл өзү билет, ушул биздин округдун мурунку депутаттары бардыгы эле мына мага көп жардам. Гүлмира Капаровна, Шерзат Абдурашидович, ушул эле Рустам Ризашевтар, бардыгы бүгүнкү күндө Давран досум, мен өзүмдүн досум болот, ал деле бүгүнкү күндө талапкерлигин койгон. Ушулар деле ар дайым көмөк көрсөтүп, кандай гана ишке неме кылсам, команда менен колдоп беришти. Неге? Алар менен жаш кезимде эле мамилем жакшы, алар деле коомго жасап аткан бардык иштерине мен деле колдоп келгем. Алар деле бүгүнкү күндө ал өздөрүнүн иштерин улантып турат. Мен мага деле ошол өзүм жашаган айрыча ушул 77 Октябрь көчөсү, бардык кайсы долбоорго мен кол уруп арыз жазсам, ушул нерселерди тез алып элге жеткизгенге ушул депутат досторум дагы жардам берип келүүдө. Мен ушул учурда менин ордум активист катары эле ушул көйгөйдү чечип келдим. Бул бир эле мисал. Андай мисалдар өтө эле көп. Сиз күзөткөнүз блогер катары көптөгөн көчөлөрдүн сапатсыз болгон асфальттарын же болбосо чечилбеген бир көчөлөрдүн асфальт болуусунда бардыгын бийлик менен элдин ортосунда көпүрө болуп, аны жеткирип, депутаттын, жогорку кеңеш депутатынын жардамчысы болуп деле иштедим. Ушунда блогер болуп иштеп, ушуларды бардыгын алып чыгып, тез арада ушул нерселер дагы чечилгенде, мен өзүм салымым өтө чоң экендигинен, ушул жерде кичине болсо дагы ар бир нерседе салымым бар экендигинен мен өзүм ар дайым сүйүнүп бүгүнкү күндө сыймыктанып эле жүрөм. Мындан ары деле депутат болуп калсам, Кудай буйруп депутат болуп калсам, Кудай буйруса мындан көп укугум болот, мындан көптөгөн проекттерге, көптөгөн долбоорлорго биздин колубуз жетет, жана эл менен чогуу иштеп, ушул эле мен менен максатташ болгон депутаттыкка талапкер досторум менен бүгүнкү күндө эл билип турат, көптөгөн жолугушууларда эл менен ушул досторум менен кетип атабыз. Ушул досторум менен бул долбоорлорду амалга жашоого ашуусунда биз Кудай буйруса команда болуп, биримдикте ынтымак болуп элге жеткиргенге аракет кылабыз деген бүгүнкү күндө да чоң үмүтүм бар. Ооба, сиз айткандай, сизди көптөн бери күзөтүп жүрөбүз. Мына өткөнкү шайлоодон бери тааныйм. Андан мурда угат элем, бирок өткөнкү шайлоодон бери сизди таанып келатам. Өтө көп иштерди аткардыңыз, элге көп пайдаңыз тийди. Жакшы, ниеттериңиз өтө жакшы. Мен ошону өтө урмат кылам сизди. Анан мындай айтканда, сиздин көрман, сизден көп нерсени үйрөнөбүз.
Эми Жавлан аке сизге суроом бар. Мисалы мына азыр жеке ишкерлик менен алектенем деп атасыз. Ошол азыркы күндө биздин айылда иш издеп жүргөндөр көп. Жаштар Россияга кетип атат, же болбосо башка жактарга кетип атат. Ушул жерде ошондой иштерди ачса, ошондой жаштарга иш орундар жаратса болобу? Кандай сиздин мисалы үчүн Кудай буйруп депутат болуп калсаңыз, сиздин ошондой жеке бизнес боюнча ниеттериңиз, пландарыңыз болсо бир айтып өтсөңүз. Мен өзүм сүйгөн суроом болду бул бизнес жөнүндө. Бизде мына кыскача кылып айтканда, айыл чарба багытында ошондой эле мында ар кандай өндүрүштөр бар. Ушул өндүрүштөрдү дагы мында автоматизациялаштырса болот. Же болбосо айыл чарбада дагы бир жаңы ыкмалар менен кеңейтүүнү жолго койсо болот. Анын үчүн бизге эң биринчи не керек? Биринчи өзүбүздө жергиликтүү инвесторлор болбосо сырттан инвесторлор болот. Ошо инвесторлорду өзүбүзгө ушу сузагыбызга тартканга аракет кылабыз. Өндүрүштө дагы түрлөрү көп. Ошол бар өндүрүштөрүбүздү автоматизациялаштырса болот. Андан кийин логистика жөнүндө, логистика сферасын алып карасаңыз дагы азыр мына эл көбөйүп атат. Логистика эмне? Ошол жүктөрдү бир жерден экинчи жерге алып барышта. Азыр көрүп атасыздар, интернет соодалар бизди күчөп баратат. Ошо интернет соодалар мына элдер азыр адамдардын аң сезими дагы өзгөрүп атат да. Мурда билесиңер, кетме менен күч менен көбүрөөк ошондой физический күч менен акча табчу эле. Азыр аң сезим өзгөрдү, жаштарда аң сезим кыйла өзгөрдү. Жаңы муунда ошондой азыр көбүрөөк элдер мындай бир кабинетте отуруп же бир столдо отуруп акча табышка үйлөнүп атат. Ошону жактырып атат. Азыр биз жаштарга барып иштеп келип мында акча тап десең жакпайт. Эми ошого жараша интернет соодалар күчөйүп атат. Дагы биз ошо IT сферасында билим алып, балдарды окутуп, интернет бизнестерди күчөйтсөк дагы болот. Андан сырткары биз Сузактан сырткары башка шаарларга же болбосо коңшу өлкөлөргө, башка бир алыс өлкөлөрдөн бизнестерди үйлөнүп, ушул жерге ошол проекттерди алып келсе дагы болот. Туура сиз айткандай, коңшу өлкөлөрдөн жаңы бизнестерди ошол жерлерден мына силер көп барып атасыздар, көп барып, мисалы үчүн Казакстан, Россия, Өзбекстан, ошол жерлерде ачылган бизнес, завод, фабрикаларды алып келсе болот. Ошолорго эми Кудай буйрса өтүп калсаңыздар, жардам берүүгө аракет кыласыз экен. Ошондой эле Жамшит эге, сиздин бул суроо боюнча кандай ой пикириңиз? Сиз эмне дей аласыз бул жөнүндө? Ушул жеке бизнес иш орундарды жаратуу боюнча. Туура эле орундуу суроо болуп атат, Камилжан. Ушуну айта турган болсок, бул менин негизги приоритеттеримден бири. Мен өзүм негизи дүйнөнүн көптөгөн жерлерде болгом. Мен деле мына үй бүлөм менен көп жерлерди айланганбыз. Жавлан мырза дагы көп жерди айланган. Мына Европанын көптөгөн мамлекеттеринде, Швецияда, Германияда, Францияда, Норвегия, ушул эле Балкан бою мамлекеттери, Орусияда көптөгөн мигрант деле болгонмун. Бардыгында тажрыйбалар алмашканы барып, тажрыйбаларды алганга аракет кылганмын. Алгачкы нерсе ушул өзүмдүн мекеним Кыргызстанда. Негизгиси мен өзүм жашап турган ошол Сузак айылында, Сузак айыл өкмөтүндө ошон жашоого амалга ашырганга аракет кылганмын. Өзүңүз көргөнсүз, мен бизнес семинарлар өткөмүн өзүм кезинде. Биз узакка барбайлык, Казакстанда жакынкы эле биз чек ара зонасында жашайбыз, билесиз. Чек ара, жакынкы чек арада мына Өзбекстан турат. Өзбекстанды билесиз, экинчи Кытай деп коет. Алардын бар менталитети өндүрүшкө багытталган элинин. Биз деле менталитет деле ошого жакын. Бир нерсе чыкса ап келүү эмес, ушуну кантип чыгарса болот деген ушундай менталитет менен ой жүгүртүү бар да. Ушул эле кезде биздин айылда жөн эле асфальт жасап койбой, төшөп койбой, жөн эле столбаны коюп, социалды мына чечип койдум деп
же болбосо ушуларды эле жашап жүрбөй шагал төгүп койдум дебей, элдин ан сезимин өзгөртүүгө аракет кылыш керек. Алар окуу менен, семинарлар менен, бизнес ушундай чоң бир долбоорлорду, окуу долбоорлорун амалга ашыруу менен болот. Мен ушул сунуштарымды эле айыл өкмөткө бергенге аракет кылам. Сузак айылы жөн эле айыл болуп калбаш керек. Мына бүгүнкү бийликти көрүп атасыздар. Канчыбек Кыдыршаевич жана президент өзүнүн чоң бир демилгеси менен жолдорубузду оңдоп атат. Ошол 40 жылда болбогон жолубуз оңдолуп атат. Көп кабаттуу үйлөр түшүп атат. Ушул эле жерде бизди шаар деңгээлине жеткенге ошого бизди түртүп атат, мындай карасаңыз, туурабы? Ошого мен жалпы эле айылдаштарга айткым келет. Бизде болбойт эмес, мүмкүнчүлүк, чексиз мүмкүнчүлүктөр көп деген ой жүгүртүү менен карасак, биздин Сузакта көптөгөн нерселерибиз бар. Мисал, суу бар, сайыбыз бар, шагал бар, таш бар, кум бар. Кирпич жасайбыз десек, өндүрүшкө эң жакшы топурак жерде жашайбыз. Шор деле чыкпайт биздин кирпичтен. Мына шагалдан, көптөгөн таштан, шагалдан көптөгөн нерселерди өндүрсө болот. Жөн эле мисал үчүн кичинекей бизнес ишканаларын мындай проект кылып амалга ашырса болот. Ага жөн эле акча берип койбой, аны окутуп элди, жаштарды ушу бизнеске, спортко кызыктырып, алардын ан сезимин өзгөртүргөнгө, руханий өскөнгө аракет кылдырсак, ошондо гана биздин эл өзүн өзү багып алат. Жөн эле айыл өкмөткө барып, жардам бер, же болбосо мына жерге мындай акча берип коюш керек, шу жерден акча өндүрүш керек деген ой жүргүзүүдөн кутулуп, мен мамлекет мага эмне берди эмес, мамлекетке мен эмне бере алам? Мен кандай салым кошом? Менден сырткары Сузакта ошончо адам бар, менин потенциалым чоң, мен нелер бере алам деген ой жүгүртүү менен ушундай менен кароого аракет кылып калат. Ошондо гана биз өзүбүздү көтөрүп алабыз. Биз бирөөгө дотацияга турган эл эмеспиз, биз Сузак айылын билесиз. Көп жылдан бери эле Сузак айыл өкмөтүнүн бюджети анча-мынча айыл өкмөтүнүн бюджеттен чоң билесиз. Ошого ал дагы элдин потенциалынын күчтүү экендигинен ошол далилдеп турат да. Ушул багытта жөн эле айыл өкмөттөн акчаны бөлүштүрөлүк деп отурбай, айыл өкмөтүнүн ушул территориясында, айыл өкмөтүндө дагы кандай ишканалар ачсак болот, кандай нерселерди уюштурсак болот деген чоң бир демилге менен жакынкы чет өлкө, Өзбекстандан же башка жерлерден мурун деле келген ушулар менен тажрыйба албашып, ушуларды бизде дагы айыл өкмөттө да, айылыбызда дагы амалга, жашоого ашырганга аракет кылуу негизги приоритеттеримден бири. Жооптор үчүн чоң рахмат силерге. Мындай пландар, бул долбоорлор ашып калса өтө жакшы болот. Сузак элине жумуш орундар ачылып калат. Эми дагы бир суроо бергим келет. Өзү суроо көп. Бирок бул эми акыркы суроом азыр. Азыр мына силер шайлоочу катары, талапкер эмес, шайлоочу катары ошол азыркы талапкерлер жөнүндө кандай өзүңүздөрдүн пикирлериңиз? Кимди мисалы үчүн колдогон болот элеңиз, кимди тандаган болот элеңиз? Ошол жөнүндө мүмкүн болсо сүйлөп берсеңиздер. Эми бул суроону күткөн жокмун, бирок ошол суроону бердиңиз. Мен как шайлоочу катары, талапкер катары эмес, бүгүн талапкер деле десем боло берет. Бардыгы менен эле оюм жакшы эле, ачыгын айтайын. Алгач бул элдин кызматын кылайын деп чыккан адамга өзү чоң бир сый урмат болуш керек ар бир адамда. Ушул калыс өзүнүн ниети үчүн алгач аял киши болобу же эркек киши болобу, ошо аттарын атап эле айта берем. Мисалы үчүн мурунку өзүбүздүн эле округду айта турган болсом, мурунку эле депутаттарына Рустам ака менен, Рызаш менен деле мамилем жакшы болчу, жакшы иштедик. Гүлмира Капарымна бардыгы менен, Шерзат менен дагы мына көптөгөн долбоорлорунда Шерзат көп жардам берди. Чоң рахмат, ага дагы чоң рахмат айткым келет. Андан сырткары Давран дагы менин өзүмдүн деле досум, мына Бекзат деле бардыгы менен иштешкенбиз кезинде. Алар деле көп иштерди башташты. Мындан ары дагы
биз улантып кеткенге аракет кылабыз. Кудай кааласа жаңы ыкмалар менен жасаганга. Андан сырткары башка талапкерлер, мына Абдусамат Мехманов деле бул менин кичинекей кезимден мурда машыктыруучу болуп иштеген. Өзүңүз билесиз, Камылжан жаш кезинде көптөгөн. Азыр мен эсептесем 2000ге жакын шагиртим бар экен. Карате боюнча мен машыктырганмын, ал менин учениким болот мындай айтканда. Ал менен дагы мамилем жакшы, как устаз шагирт катары. Махмат Юсупов дагы, Ахмаров менен дагы мен бир командада иштегенбиз кези келгенде, бирок азыр өзүбүздүн багытыбыз боюнча кетип атабыз. Өзүбүзгө караштуу бардык талапкерлер, мына жакында эле жаңы талапкерлер чыкты. Кадыров Ахмадал аке, Ядгар аке, Халдаров, булар деле Канайым эже бардык өзүнүн ишинин усталары бардыгы. Мен аларды бардыгын сыйлайм. Ушул эле учурда мен аларга деле бир көңүл буруп ушул жерден бир кайрылгым келет. Ушул эле Сернида достук айылында Жорока дагы бар, биздин акабыз болот. Аларга деле айткым келет. Биздин ичибизде ынтымак болсо, келишсек, бардыгыны өзүбүздүн анча-мынча пелибизди курман кылсак, амбицияларыбызды артка таштап, жеке ушул Сузактын кызыкчылыгы үчүн, элдин бир көйгөйү, жашообуз кичине жеңилдеп калсын деп аракет кыла турган болсок, бүгүн бийликтин дагы, башыбыздын турган бийликтин дагы максаты ушул. Бардыгын мамлекет өзү жасап берет. Биз болгону ынтымак болуп, ушул бюджетти бөлүштүргөндө өтүп калсак, иншалла, Кудай буйрса, ушул жерде адилеттүү бөлүштүрсөк, элди ойлосок, ар бир жерде бир эле өзүбүздүн округка тартпастан ушул ар бир жерге балансированный тартканга аракет кылсак, ушул эле Серниге дагы, Аскар атага дагы, Ахунбабаев көчөсүгө дагы, ушул эле Гафургулам, Кызылжардагы бардык көчөлөрү бизге ар бир ташы, ар бир арыгы, ар бир дарак биз үчүн таныш ал жерде. Ар бир көйгөй таныш. Ошону биримдикте, ынтымакта бөлүштүргөндө бири-бирибиз менен мамилелерибиз жакшы болуп, Кудай кааласа өтүп калсак, амалга ашырсак, бардыгы Кудай кааласа шайлоочулардын, тургундарынын жашоосунда биз чоң бир пайда келтиргенге аракет кылабыз. Эгер тескерисинче биз мамилебиз жаман болса, бири-бирибизди жөнүндө ар түрдүү кептерди ташсак, бири-бирибиз жөнүндө ар түрдүү болбогон күмөндөргө кирип кете турган болсок, бизди арабызды мындай айтканда шайтан ажыратып, биз ар түрдүү жерде рак, шука болуп, биз арабаны ар түрдүү жерге тарта турган болуп калабыз дагы. Анын кесепетинен эл эч кандай көйгөй чечилбей жүрө берет. Ошого мен талапкерлерден ушул ынтымакты, бири-бирибизге болгон мамилени Кудай буйрса болушунча жакшыртканга, бири-бирибиз менен агайынды, карындаш, эже болуп, жакшынакай ушу элдин кызыкчылыгы үчүн бир тарапка максатка тартып кеткенде аракетин кылалы. Бардыгына мен чоң ийгилик каалайм. Бардыгын сыйлайм. Бардыгы жөнүндө менин пикирим оң. Бардыгы ушул жерге татыктуу. Бирок шайлоо бүгүн өзүнүн тандоосу менен, элдин тандоосу менен өзүнүн кепин, өзүнүн сөзүн айтат. Ошондо ким каякка кетет, ким иштейт, ким бүгүн убактылуу тапшырат, бардыгын биз жакынкы 17 ноябрда өзүнүн натыйжасын көрөбүз буйрса. Мен талапкерлер жөнүндө сөз айта турган болсом, мына көп сөздөрдү мына Жамшит мырза айтып өттү. Мен өзүм мына кыскача айтып өтөм. Шайлоочу катары кандай талапкерлер жөнүндө менин жеке оюм. Аял талапкерлер менен бардыгы менен мындай жашоодо мамиле кылбаган болбосом да, калган эркек талапкерлер менен мына жашоодо көп мамиле жасаганбыз. Мындай акүкө болуп, анан дагы бир башка иштерде көчү азырга чейин мамилебиз бардыгы менен жакшы. Мен бардыгын татыктуу деп ойлойм. Неге? Бардыгы мына талапкерлигин коюудан мурда үй бүлөсү менен, анан ошо тууган уругу менен, махаллясы менен, чоңдор менен кеңешип, анан ошолор дуа кылган татыктуусун дегенден кийин, анан бардыгы ошол депутаттыкка өздөрүнүн талапкерлигин койгон. Буюрса, мындан кийин дагы
жашоодо алар менен мамилебиз дагы жакшы жакка өзгөрөт деген умтамын. Ынтымакта дагы жашообуз, андан сырткары депутат болуп шайланып калсак дагы ынтымактыкта иншалла кетет деген ойдомун. Бардыгыга мындай оомат тилейм. Иншалла буюрса 17 ноябрь күнү эл өздөрүнө эң татыктуу деген депутаттарды шайлап алышат. Ооба, силер айткандай бардыгы татыктуу. Ушу Жаган аке сиз айткандай ушул коюштан мурда бардыгы эл менен өзүнүн ушул жериндеги чоңдор менен сүйлөшүп, анан сен койсоң элге пайда тиет деп коюлган, бардыгы татыктуу. Эми ошо азыркы күндө мына шайлоочуларга силердин өзүңүздөрдүн кичине бир сөзүңүз болсо, кайрылууңуздар болсо, бир айтып өтсөңүздөр. Аяктап койсоңуз. Аягында ушул шайлоочуларга өзүңүздөрдүн кайрылууңуздар. Урматтуу мекендештер, акыркы жылдары Кыргызстаныбызда өзгөчө чоң өзгөрүүлөр болуп атат. Өлкөбүзгө жаңы адилеттүү жетекчилер келди. Өлкөбүздө коррупцияга каршы жана уюшкан кылмыштуулукка каршы аеосуз күрөш кетип атат. Андан сырткары жаңы мына шаарларда өзгөрүүлөр, өнүгүүлөр кетип атат. Биздин мекен Кыргызстан, биздин башка мекенибиз жок. Кыргызстан демократиялык өлкө. Бул биздин өлкөдө шайлоолор ар дайым өзгөчө саясий окуя болуп келген. Бул шайлоодо биздин өлкөнүн тагдыры, келечек муундун тагдыры чечилет. Сиздер дагы мекенибиз тагдырыга кайдагер карабастан ушул 2024 жыл 17 ноябрда болуп өтө турган шайлоолордо активдүү катышып, өзүңөргө татыктуу болгон талапкерлерди шайлап берүүңүздөрдү суранып кетем. Ошол катары Сузак айылдык кеңешине номер 1 Сайдулла Акбаров шайлоо округунан 14 номерде Урманов Жаунон Сатыбалдиевичке дагы өзүңөрдү добушуңарды белип колдоп кетүүңөрдү суранып кетем. Кудай буйруп, сиздердин колдооңуз менен депутат болуп шайланып калсам, бардык күчүмдү аябастан ошол элдин көйгөйлөрүн чечүүгө жардам берем. Рахмат бардыгыңарга ден соолук, үй бүлөлүк тынчтык каалап кетем. Рахмат. Урматтуу шайлоочуларым, урматтуу айылдаштар, 17 ноябрда мен шайлоого кетип жатам. Талапкер катары катталганмын. 15 номер менен Сайдулла Акбаров шайлоо округунан Урманов Жамшит Сатыбалдиевичке эгер татыктуу болсом, добушуңузду бериңиздер. Мен ушул эле Серни Достук айылындагы бардык көйгөйлөрдөн кабардармын. Бардыгын билем, бардык ушул айылдагы тургундар менен көптөгөн тааныштарым аркылуу мен ушул жердин кулуну деп эле эсептесеңер болот. Андан сырткары илгерки депутаттар баштаган Гафургулан көчөсүнүн аспалын, Ахунбабаев көчөсүнүн аспалын, дагы 70 лет көчөлөрүнүн аспалындагы жолдорун бардыгын калыбына келтирүү, жолдон аягына чыгарганга аракет кылам. Өзүм салым кошконго аракет кылам. Аскар атадагы бардык көйгөйлөрдөн мен ушул тургундар аркылуу ар бир ташынын, ар бир чөбүнүн кайсыл жерде турганынан мен ар дайым жаттан билем. Ушул эле көйгөйлөрдү биргеликте чечкенге ар дайым даярмын. Кызылжардын адырларынан тартып ушул жолго чейин кандай гана көйгөй болбосун, мен ушул чечип силерге жардам бергенге, айыл өкмөттүн ортосунда көпүрө болуп туруп бергенге аракет кылам. Андан сырткары лабораториянын территориясындагы бардык көчөлөрдөгү көйгөйлөр, тургундарынын жашоосу менен баарынан мен ар дайым кабардар болгонго аракет кылам. Мен Урманов Жамшит Сатыбалдиевич, достор, ишенч билдирсеңер, мага добушуңарды бергиле. Мен бирөөнүн көлөкөсүнө кеткеним жок. Бирөөнүн туура жардам берип атат бардык эле досторум. Бирок мен бирөөнүн адамы эмес, мен өз ой пикирим, өзүм позициям, өзүмдүн тандаган багытым бар. Ай бир адам ушул менен, мен ушул ой пикирим менен, ошол позициям менен ар дайым мен урматка же сыйга ар дайым ээ болуп турам. Ошого
талапкер катары көрсөтүлгөндөн кийин мен ушул сапаттарым аркылуу таанысаңар добушуңарды бергиле. Эгер мен татыктуу болбосом, добуш бербей эле койгула. Мен дагы өзүм кемчилигим үстүндө иштеп кийинки шайлоолорго барамын. Эгер татыктуу болсом, 15 номерде кетип жаткан мен Урманов Жамшык Сатыбалдиевичке татыктуу деп эсептесеңер, добушуңарды берип, Кудай буйруп депутаттыкка барып калсам, Кудай кааласа ушу айылдаштарымдын жашоосунда кандай гана жеңилдиктер алып келүүнү көздөгөн болсом, бардыгына өз салымымды кошуп, көпүрө болуп туруу бергенге аракет кылам. Үйгөргө бейпилдик каалайм, өзүңөргө чын ден соолук. 17 ноябрь күнү шайлоолордо көрүшкөнчө, Кудай буйрса коштошобуз. Баарыңарга көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат.